Жерler тууралуу деп чогулуш болот деп келдик эле. Келди ташыйп. Келип өзүнүн сөздөрүн айтты. Кайсы жерди канчага сатты, кимден канча жер алганын айтты. Бирок биз компромат суу сактагычынын сатылганына нааразыбыз элдер. Анан элдер көп көйгөйлөрүбүздү, маселелерибизди айтайлы деп келдик эле, айтылган жок. Чогулуш канааттандырарлык болгон жок. Толук эле ташыйп сүйлөп бүттү. Онон кийин эч ким элдин үнүн уккан жок. Bir 5-6 дежурный чалдарды коюп койгон экен, ошолор сүйлөп ката берди, рахматын айтты. Анан кетти. Биздин үнүбүздү уккан жок. Мен мына кымбатчылык болуп атат элде, журтта. Бардык продукталар кымбат. Иштегенге иш жок. Келин кыздарыбыз, балдарыбыз бардыгы үйдө отурат. Россияга жөнөтөлү десек, Россиянын жол кирасы өзү 60 миң, 70 миң болуп атат. Ол акчаны биз каяктан табабыз? Иши основаниясы бар. Основаниясы бар. Барса ол жерде иш табылып калабы, табылбайбы? Ана мына жерде отурганга такыр иш жок. 5-6 миң пенсиябыз бар. Биздин пенсияны гана карап отурат балдар. Ол пенсиябызга ун дагы, май, чай, май ошончо кымбат. 5 литр май 700-800 сом болуп атат. Сахардын өзү 70 сом болуп атат. Жашоо кыйын болуп калды. Ушуга окшогон маселелерди айтайлы, жеткирели десек, биздин үнүбүздү эч ким уккан жок.